Фотограф ысык көлдү байырлаган фламингонун сүрөттөрүн жарыялады. Алгач фламинго 1933 жылы февраль айында ысык көлгө учуп келгени белгилүү болгон. Ал Нарын облусу менен ысык көлдүн жээгинде кездешет деп айтылат. Фламинго түштүк Европада, Африкада, түштүк Азияда жана Бирманын чыгыш тарабында байырлашат. Жер жүзүндө фламингонун 6 түрү кездешет. Алардын ичинен фламингонун кызгылт түрү эң көлөмдүү жана кеңири таралган. Алар орто эсеп менен 30 жыл жашайт.